Мен кийинки суроону Темирлан мырзага жолдогом келет. Темирлан мырза, айтсаңыз, мына укуктук жагын айтып атабыз. Ошол учурда саясий да жагы болуп жатат да. Бул демилгелерди албетте Жогорку Кеңештин фракция жетекчилеринин расмий түрдө демилгеси деп саналганы менен, учурдагы президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровдун командасынын бир инициативасы, демилгеси катары санагандар да чыгып жатат да. Сиз буга чейин Садыр Жапаров менен жолугушуп, анын саясатын, кайсы бир деңгээлде иштерин колдой турганыңызды да айтып келгенсиз. Сиз бул окуялардын саясий кесепети же болбосо артыкчылыгы эмнеде болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Саламатсыңарбы Бакыт мырза? Сиз көчө саламатсыңарбы? Мен көчө келген себебим мына бияка. Сиз көчө мага чалдыңыз, айттыңыз, Акылбек Жапаров дагы келип катышат деп. Мен ошон үчүн эле келгем да. Акылбек Жапаровка өзүнө бетине айтайын деп. Бирок ал киши бияка коркуп келбей коюптур. Мен элдин көзүнчө эле айтам, ушундай акмактар жогош керек саясаттан. Ушул кишилер мына Турдакул Нусубалиевди сөгүп кетирип саясаттан, Акаевка келип этегине намаз окуп, Бакиевди ваше превосходительство деп, Атамбаевка жөгүнүп, азыр бүгүн Жээнбековду мына аңга алып келгендер, бүгүн мына Садыр Жапаровду кайра аңга алып баратат. Ушундай адамдар токтотуш керек да. Акылбек Жапаров, сиз деген биринчи мамлекетке 300 миллион сомду төлөп бергиле. Бул бир эле факты боюнча. Мына 3 жылдан бери ал иш дагы эле ГКМБ айтпай жатат. Эмне болуптукана? Силер күчөктө отурганыңызды элдин баары жакшынакай билет. Ошон үчүн саясатка аралашпай, Кыргызстандын келечеги үчүн кетиңиздер. Уят кылбай Кыргызстандын баарын дүйнө жүзүнө. Бул биринчиден. Экинчиден, мен бир жума мурун жолукканда Садыр Жапаров менен ал айткан, мына тышкы саясат деп, экономика, башка жаңы нукта баштайбыз деп. Биз ошону колдогонбуз. Бирок бүгүнкү күндө аны кимдер мына тегеректеп туруп алышты? Карагыла, ушундай Акылбек Жапаровка окшогон адамдар, ошондой эле Талант Мамытов мына Кыргызстан партиясынын көчө биринчилеринен болуп чыгып, лидер болуп, жок биз туура бергенбиз документтерин деп мыйзамга каршы одоно бузуп ошол баргандар азыр уялбай мына Акылбек Үсөнбекович айтып атат, биз Садыр Жапаровдун командасыбыз деп. Эми уят болуш керек да. Садыр Жапаров көчө шайлоо утканда ким айтты бошотуш керек деп? Мекенчилден башка, анан мен айттым, калгандар эч ким айта алган жок. Сиз каякта жүрдүңүз эле ошакта? Ошакта мына Жээнбековдордун бир жагын өбүп жүргөнсүз. Ошон үчүн мына мен айтып коеюн, баары сиз айтып аткан моралдык учурда деле жекеменке өтпөйлү. Мына айтып атат бийлик деп. Жеке айткан жокмун. Мына эл айтып аткан мен талап коюш керекмин да. Анда кетсин да ушунчу сый менен. Азыр жашайм ушу бийликке барып мына жагынып, мына 2005-жылы деле Курманбек Салиш Бакиев деле элдин толук колдоосун алган. Элдин баары колдоп ишенген болчу. Бирок 2006-жылы кайра мына референдум кылып, мына биз кайра президенттик система кылабыз деп ноябрда митингдер болгон. Ошол митингдердин аркылуу Бакиев айткан, президенттик система болбойт, президенттик неме болбойт, парламентаризмге өтөбүз деп. Акышында эмне болду? Ошол элге жетишкендиктердин баарын жокко чыгарып, президенттик күчтөтүү супер президентский конституцияны кабыл алган. Ошонун астында ким турган? Ошол кездеги администрация президенттин юр отделин жетектеп турган Бектур Зулпуев башында турган. Ошол адамды мына аппарат президенттага бүгүн заместитель кылып алып келбедиңерби? Эмне үчүн? Ушул конституцияны кайра алып келиш үчүн да. Ал эмнеге руководитель аппарата президента назначать этпей, заместителин уже назначать этип койдуңар? Ошол кишини Бакиевдин конституциясын алып келген. Супер президентский мамлекетти орноткон. Элди алдаткан кишини алып келип мына койдуңар. Эми андай толтура да айта турчу нерселер. Бул жерде Темирлан, мен бир нерсени сурагым келип атат. Садыр Жапаровдун ролу жөнүндө сурагым келип атат да. Сиз эми Акылбек Жапаров мына мен айтып атам. Демилгечилердин бир Садыр Жапаровдун ролу мындай да. Садыр Жапаров азыр деген мына чындыкты айткан адамдарды угуш керек. Бир жума мурун башкача адам болчу ал. Ал мен киргенде толук мындай ишенимдүү, мен ал кишиге ишендим. Мына экономиканы көтөрөбүз, тышкы саясатты неметебиз, элди ойлойбуз деп. А бүгүн болсо мына эмнени ойлоп атабыз? Бийликте эле портфелдерди талашып, министрликтерде эле талашып жатып калбадыкпы баарыбыз эле? Ушу кантип туура болсун? Бул туура эмес. Конституцияны өзгөртөбүз, референдум өткөрөбүз. Элге кереги жок, конституцияңарда кереги жок, референдумуңарда кереги жок, шайлооңорда кереги жок деген иш менен алек болсоңор. Ошон үчүн мен айтам, мына кеңешчилерге бизде деле окусун. Биз акысыз эле иштеп беребиз. Акылбекте Жапаровдой болуп, биз 300 миллион доллардан сомдон албайбыз банктардан, мамлекеттик. Биз үй салабыз, бизнес салабыз. Кечирим сурайм, Темирлан.